Мына бүгүн 28-июнь 2020-жыл. Сарташ айылы. Кар жааган, дагы эле жаап атат. Малдар сыртка чыга албай, үйлөрдүн жанында турушат. Кардын эрип атат, но эриген менен калгандары ушунча дагы калып атат. Талаалар аппак, мал талаага чыгып от жегенге мүмкүнчүлүк жок. Кыш, кадимкидей кыш. Биздин региондогу жетекчилер ошого карата өздөрүнүн даярдыктарын көрүш керек. Жарандык коргоонун жетекчилери даярдыктарын көрүш керек ошол боюнча. Эги Сары Таштагы акыбал боюнча эскертүүлөрдү, бүгүн аба ырайы кандай болот, эртең кандай болот, бүрсү күнү кандай болот, эмне деген маселелер чечилди. Эл менен жолугушуп, элдин малы эртең кырылып калбаш керек. Биз алдын ала чараларды көрүшүбүз керек. Райондук жарандык коргоонун башчысы ошол жерде болуш керек. Жарандык коргоонун кызматкерлери бүт баардыгы ошол жерде болуш керек. И пландарды түзүп, ошол боюнча иш алып барышыбыз керек. Бир жылкыга окшоп, элдин малы кырылып калгандан анан чөптөрдү жүктөп жүрбөйлү. Саат сайын мен силерден маалыматты күтөм.